Баткен областык мамлекеттик телерадио компаниясынын коомдук биринчи канал аркылуу республикага чыгарылышы. Студияда Сабира Абдисаматова, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта. Нооруз майрамы Баткен областынын бардык район шаарларында салтанаттуу түрдө белгиленди. Лейлек районунун Исфана шаарында чыгармачыл инсандарга арналган эс алуу багы уюштурулду. Баткен районунун аймагында мал жандыктар арасында жугуштуу оорулар кескин азайган. Өлкөбүздө Нооруз майрамын өзгөчө майрамдашат. Бул майрамда молчулуктун, токчулуктун жылы болсун деп, баба дыйкан үрөн сепсе, умай энелерибиз элдин тынчтыгын тилеп алас айтышат. Нооруз майрамын алгачкылардан болуп Баткен районундагы Ак Турпак айылындагы балакай балдар бакчасы өткөрүштү. Нарселердин бал тилинен тамган ыр бийлер менен түзүлгөн концерттик программага Жыпаргүл Закиржан кызы да катышып келген. Эли жүртүбүздүн тынч болушун, халкыбыз дайыма токчулукта жашоосун тилеп, алас айтып, арча түтөтүп жаткан кымзай балакай балдар бакчасында тарбияланат. Умайненин батасын тилеп, баба дыйкандын тилегин айтып жаткан наристелер бал тили менен жаңы жыл ар бирибизге бакыт, тынчтык алып келсин деп дуба кылышты. Калган үйлөңө берген. Карамаса, эли жүртүм, алакаңызда жатыңызда ток жүк болсун, мок жүк болсун. Нооруз майрамы балдар бакчасынан тартып мамлекеттик мекеме ишканаларда да уюштурулат. Мына ушул датага байланыштуу Ак Турпак айылындагы балакай балдар бакчасы майрамдык салтанат өткөрүштү. Бакчада тарбияланган балдар бий бийлеп, ырырдап гана чектелбестен, кыргыз элинин Манас эпостун жаттап, эпостук окуяларды кыраты менен айтууну да үйрөнүшкөн. Союз мезгилиндеги балдар бакчасы иштебей калгандан бери Ак Турпак айылындагы балдар бакчага барбай калган. Жергиликтүү элдин суранычы менен 2012 жылы айылга балдар бакчасы ачылган. Ата-энелер суранып, бакчабы ачылсын, бакча эмне болсун дегендиги үчүн өкмөттүн жардамы менен, ЮНИСЕФтин колдоосу менен ушунтип биздин балакай балдар бакчасы ачылып калды. 62 бала тарбияланат. 4 жашта 30 бала бар. 5 жашта 15 бала бар, 6 жашта 18 бала тарбияланып жатат ушул күндө. Биелкага кетет экен, а? Балакайда мектепке чейинки нерселерден дүйнө таанымын кеңейтип, билимге болгон аракетин жогорулатуу максатында күн сайын кыргызча арифтерди ыр саптары аркылуу үйрөтүшөт экен. Бөбөктөр тамгалар менен башталган ырларды жаттап үйрөнөбүз дейт. Бүгүнкү күндө бакчада 60'tan ашуун балдар тарбияланат. Бөбөктөр тарбиячылардын жардамы менен кагаздан түрдүү курчактарды жана үй канаттууларын жасашкан. Балдар менен ортодо тегерек устол кылып, бир эле светти берип коюп, ар кандай светтерди өздөрү тандашып алышат, каалаган светине. Анан өздөрү жасашат, эжекелери тарбиячыларым көрсөтүп берет. Балдарга бул ден соолугуңа зыян болбош үчүн мындай курчактар жасап койгонбуз. Өзүбүзчө көз, мурун, чачтарыны, көйнөктөрдү кийгизип боёйбуз гуаш менен, анан үстүдөн лактап коёбуз. Себеби мунун балдарга зыяны жоктугу үчүн азыр балдар ушул курчактар менен ойношот. Тишиңерди кантип жуабыз? Тиш жуушту үргөнүп келдиңерби? Кантип жууйсуңар? Балдар бакчасында дайыма тазалык сакталат. Аны бакчанын медайымы көзөмөлгө алып турат. Күн сайын бөбөктөрдүн тазалыгын текшерүү менен бирге ар кандай оорулардын алдын алабыз дейт балакайдын медайымы. Балдар азыр үргөнүшүп калды, өздөрүн таза келип бет колорун жууганы, тиштерин жууганы айтып беришет. Өздөрү жакшынакай кылып сурасаң, жыгылып кетип бир жерлерине кырдырып алышы мүмкүн, бир эмелер болушу мүмкүн деп барматикабыз даярдап койгонбуз. Биринчи жардам көрсөтө турганы кокустан келгенде ушул балдарга ысытма чыгып калышы мүмкүн, температура чыгып, ошолор дарыларды даярдап койгонбуз. Ак Турпак айылынын жашоочуларынын айтымында балдар бакчасынын ачылганы эң бир жакшы жышаандардын бири болду дейт. Анткени буга чейин балдар эртеден кечке чаңда ойношсо, эми таза тыкан болуп бакчага келип кетишет. Балдарыбыз эртең менен туруп, мурда кайсы жака барышын билбей, чаң тополоңдо болуп ойношуп, кийимдери кир болуп жүрчү эле. Азыр эми
балдар бакчасы ачылгандан бери эртең менен келишип, кийимдери таза, өздөрү да тартиптүү болушуп, мектепке дагы даяр болушуп, тамгаларды, ырларды үйрөнүшүп жүрүшөт. Жашоонун жандуу гүлдөрү булар биздин мутурайган балдарыбыз. Жүрөгүндө жаман ою жок бөбөктөрү келечектеги жеткинчек, мамлекеттин керегине жараган жаш муундар. Чыпаргүл Закиржан кызы Милан Садыкжан уулу Алтын Бешик жаңылыктары. Жыйырма биринчи март Нооруз майрамы Баткен шаардык мэрия тарабынан жыл сайын салтка айланып калган сүмөлөк кайнатуу менен башталды. Жыл сайын Нооруз майрамында кастарлап жасалуучу сүмөлөктү быйыл келечек аймактык башкармалыгынын жашоочулары кайнатышты. Нооруз майрамына арналган салтанаттын официалдуу бөлүгү Баткен шаардык борбордук стадиондо улантылды. Салтанат Баткен областык музыкалык драма театрынын таланттары тарабынан даярдалган концерттик программа менен коштолду. Теманы кабарчы улантат. Аруулуктун тазалыктын жаңылануунун жышааны болгон 21 марттын Нооруз майрамы кыргыздарда байыртадан баркталып келаткан майрам катары белгиленип келет. Бул күнү адамдар жакшылыкка үмүт кылып, эске таарынычтарын унутуп, бири-бирин сыйлап, көз өтүп кеткен жакындарына жалпар бактарга Куран окуп бата кылышат. Үй ичин тазалашып, арча менен аласташып, уруу суркоо, кырсыктар болбосун деп жакшылыкка тилек кылышат. Жаңы жыл майрамыңыздар кут болсун. Элибиз токчулук, элибизде токчулук болсун, молчулук болсун. Ушул Нооруз майрамы биздин кыргыз элибизге, элибизде биримдик болсун. Эч кандай жамандык көрбөйлү, кыргыз эли кубаттуу болсун, күчтүү өлкөлөрдөн болсун. Майрамыңыз кут болсун. Урматтуу биздин Баткен шаарынын тургундары жана кыргыз элине мен кайрыла тилем. Бизде биримдик болсун. Бизде ынтымак болсун. Бизде мына ушу ушактан алысыраак бололу дагы тынчтыкка колубузду сунуп, бири-бири менен бирибиз дайыма достукта жүрө берели. Молчулуктун, токчулуктун ушу майрамдары болсун. Нооруз майрамын жогорку деңгээлде өткөрүү үчүн Баткен шаардык мэриясы кызуу даярдык көрүшкөн. Баткен шаарындагы келечек аймактык башкармалыгынын тургундары Нооруз атайын кастарлап жасалуучу даамдардын бири болуп эсептелинген сүмөлөк кайнатышты. Ынтымак берсин, барака пайыз берсин, ырыскы берсин. Эл журт тынч болсун, эл журттун панайында баардыгыбыз тынч бололу. Сүмөлөк кайнатуу түнү бою улантылып, майрамдык ырк-күлөр менен коштолду. Жакшылык болсун дайыма. Акбат айтылып, сүмөлөк ачылгандан кийин Нооруз майрамы борбордук стадиондо улантылды. Бул жерде Баткен райондук жана шаардык бийлик тарабынан айыл чарба продукциясынын, тамак аш түрлөрүнүн жана элдик кол өнөрчүлүк буюмдарынын көргөзмөсү уюштурулду. Урматтуу меймандар, баардыгы Баткен районунун өндүрүлгөн айыл чарба продукциясынын жасалган азыктар. Нооруз майрамынын расмий бөлүгүн шаар мэри Жаныбек Жалалов ачты. Ал эми област элин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Саитбек Абдрахманов, Баткен районунун акими, кошуна Өзбекстан жана Тажикстан республикаларынан келишкен өкүлдөр куттукташты. Кутуялаган үрүк залдуу жергебизде элибизге бекем ден соолук, бакыт таалайм жана ынтымак каалаймын. Нооруз майрамыңыздар куттуу болсун. Келечек муундардын астында биздин ыйык милдеттерибиздин бири бул өлкөбүздүн биримдигин сактоо эмеспи? Бир гана өлкөбүздүн гана эмес, дүйнөнүн бүтүндүгү, коопсуздугун сактоо ыйык милдетибиздин бири. Ар дайым биз сиздер менен достукта жана кызматташтыкта жашап келебиз. Сиздерди жаз менен кошо келген Нооруз майрамыңыздар менен куттуктап, бардык жакшылыктарды жана бактылуулукту каалайм. Ассалому алейкум, урматтуу Баткен аз бродарлар. Урматтуу Баткен жергесинин тургундары, сиздерди бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен чын ниетимден, өзүмдүн атымдан жана өзбек элинин атынан куттуктаймын. Бул жыл сиздер үчүн ийгиликтин жана жетишкендиктердин жылы болсун. Сиз азиз кардаштарды самимий куттуктайман. Байманалу Баткен жергесиндеги Нооруз майрамы областтык музыкалык драма театрынын чыгармачыл жамаатынын театрлаштырылган программасы, райондук жана шаардык маданият үйүнүн өнөрпоздорунун концерттик программалары менен коштолду. Нооруз бактылуу болсун, тени башыбыз таза болсун, бүгүнкү жакшы күндөрдү көрөйүк, Кудайым балдар бактылуу болсун, жакшы күндөрдү көрсөтсүн Кудайым, бактылуу болуп жүрсүңдөр. Майрам күнүңөр бактылуу болгула. Кымбаттуу Баткен шаарынын тургундары, сиздерди бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен куттуктаймын. Сиздерге ден соолук, узун өмүр, бакыбат жашоо, токчулукту, молчулукту каалайм. Фарида Убайдулаева, Бактыбек Жайнаков, Алтын Бешик жаңылыктары. Oh, oh, oh.
Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн буйругунун негизинде Баткен областынын аймагында айлана чөйрөнү көрктөндүрүүнүн, жашылдандыруунун 3 айлыгы жарыяланган. 3 айлыктын алкагында Лейлек районунун Исфана шаарында чыгармачыл инсандарга арналган эс алуу багын уюштуруу пландалган. Аталган бакка 1,5 миң түп жылдык ийне жалбырактуу көчөттөр отургузулду. Иш-чаранын жүрүшүнөн кененирээк кийинки материалда. Лейлек районунун Исфана шаарында 3 гектар жер аянтына эс алуу багын уюштуруу үчүн көп жылдык ийне жалбырактуу өсүмдүктөрдүн түрлөрү отургузулду. Бул иш-чарага Лейлек районунун акими Тилеберди Арипов баштаган бир топ райондук мекеме ишканалардын жетекчилери жана Лейлек районунун коомчулугу катышты. Мынал райондук мекеме ишканалардын жетекчилери, башка ишканалар, мына токой чарбасы ушундай эмелерди ийне жалбырактуу көчөттөрдү өстүрүп дайыма ушул шаарыбызды жашылдандырууга өздөрүнүн чоң салымдарын кошуп келүүдө да. Бүгүн дагы ушул Лейлек токой чарбачылыгы менен биргеликте ушул өстүрүлгөн биздин көчөттөрдү ийне жалбырактуу, анын ичинде кипарыс көчөтүнү бүгүн биринчи ишембилик кылып элдин демилгеси менен бүгүн мына баштап ишембиликти баштап атабыз. Исфана шаарынын чыгыш тарабындагы бул жер келечекте чоң эс алуу багына айланат. Азыркы учурда жергиликтүү бийлик тарабынан парктын долбоору иштелип чыгып, алгачкы аракеттер көрүлө баштады. Фонтан, 2 танцевальный площадка, мыналар бүтүн ички жолдору. Анан бийерде 2 чоң стоянка турат. Мына жерде бир стоянка, бийерде. Анан ылдый жакта бир стоянка. Азыр биз имарат курганда, бир иш кылганда сөзсүз стоянканы эске алышыбыз керек. Бийерде 30'dan 60 машинеге ылайыкташкан стоянкасыга чейин коюлган да. Куда каласа быйылкы жылы 1420 дана хвойный эгебиз деп пландаштырганбыз. Кийинки жылы толтурабыз. Лейлек токой чарбасынын адистери тарабынан бүгүнкү күндө бул бакты көрктөндүрүү үчүн 1500 түп көп жылдык ийне жалбырактуу көчөттөр алып келинди. Бул көчөттөр өзүнүн кооздугу менен атайын эс алуу бактары үчүн өстүрүлөт. Буларды 500 дана кипарыс дарагы, кипарыс көчөтү. 500 дана туя, 200 дана ак кайын көчөтү жана 50 дана Тянь-Шань Карагай көчөтү. Булар ушул Кыргызстандын уруштарынан алынып келинип отургузулат. Буюрса жакшы эс алуу жайлары биздин райондо жок болгонуна байланыштуу ушундай жакшы болот деген ойдобуз. Отургузулган жаш көчөттөрдү мындан ары көзөмөлгө алып кароо жагы Лейлек токой чарбасына милдеттендирилген. Эми негизи ушул токойчулар командасы бар бул жерде. Сакин Улуу Жаш паркы Лейлек токой чарбасы. Арка токой чарбасы, токойчулар көзөмөлдөп өстүрүп беребиз. А негизги бул жер мэриянын Исфана шаар мэриясынын карамагына карайт да. Жалпы инфраструктураны ушул мэрия жүргүзөт бул жерде. Эс алуу багы чыгармачыл инсандарга арналган. Тактап айтканда чыгармачыл, таланттуу, өзгөчө өнөр ээлери болгон жаратман адамдардын чыгармачылыгына дем шык берүүчү ордого айланмакчы. Районубуздагы чыгармачыл адамдардын сүрөтчү болобу, оончу болобу, акын болобу ушул жерден кезигишип өздөрүнүн чыгармачылык жаңылыктарын бири бирине ой бөлүшүп, анан бири биринин жамалын көрүп дагы эргип жаңы чыгармаларга бири бирин үндөп турат деп ишенем. Талант ордосу дегенди койсок, жазуучу талант. Акын ордосу десе жазуучуларга тиешелүү болуп калат экен. Башкасын оон ордосу десе оончуларга болуп калат экен. Анан талант ордосу десек жыгач устасына да тиешелүү, акынга да тиешелүү, ырчыга да оончуларга ушуну мен конкурска коюлган эмеге талант ордосу деген атты койсокпу деген сунуштайм. Иш чаранын соңунда чыгармачыл инсандарга арналган эс алуу багы Исфана шаарынын көркүнө көрк кошкон, көп кырдуу таланттардын ордосу болгон ыйык жерге айлансын деп аксакалдар бата кылышты. Мавлюда Асанова, Милан Садыкжан уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Саламат болуңуздар, жакшы жатып алыңыздар. Рахмат.
Өткөн 2013 жылы Баткен районунун аймагында мал жандыктар арасында жугуштуу оорулар кескин азайган. Мунун себебин эмдөө иштерин жакшы жүргүзүлгөндүгү дешет адистер. Мал жандыктарын жана үй жаныбарларын түрдүү ооруларга каршы эмдөө иштери учурда областтын бардык жерлеринде активдүү жүргүзүлүүдө. Мал жандыктарды жана үй жаныбарларын эмдөө иштерин жүрүшүнөн Асылган Махмат кызы айтып берет. Аштар кандай? Аштар келбей эле турат. Баткен райондук ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча башкармалыгы мал жандыктарга эмдөө иштерин жүргүзүштү. Анда Баткен районундагы Карабагайлы аймагынын жашоочуларынын ири мүйүздүү мал жандыктарын жана үй жаныбарларын жугуштуу оорулардан сактоо жана алдын алуу максатында эмдешти. Ири мүйүздүү малдарды яшырууга каршы эмдөө жүргүзүп жатабыз. Параллельно канын алып, брюссельозго жугуштуу ооруларга каршы текшертебиз бүгүнкү күндө. Азыр Карабагайлы өкмөтү Тажик Республикасы менен чектеш болгондуктан жакын чек арадагы айылдардан баштадык. Баштап биринчи Яшурга параллельно иттерди кутурмага каршы, эхинококк ооруларга каршы таблетке, азинокс таблеткаларын берип атабыз. Баткен районунун аймагында өткөн жылы мал жандыктарында жугуштуу оорулар катталган эмес. Ал эми Баткен шаары жана району боюнча жалпы кутурма оорусу боюнча 2013 жылы 5 факты катталган болсо, 2014 жылы 2 факты катталган. Кутурма оорусунун белгилери жаныбарлардын жүрүм-турумдары өзгөрүп, жарыктан коркуп, тамак жебей калышы менен байкасак болот, дейт адистер. Өткөн 2013 жыл биздин Баткен району боюнча малдардын жугуштуу оорулары боюнча негизинен жакшы жыйынтыкталды. Кутурма алаңынан башкасы. Кутурма ылаңы гана шаар менен кошулуп 5 жолу катталды, бирок башка оорулар эч кимиси катталган жок. Эми мунун негизги эле себеби кутурманын катталгандыгынын себеби биз мына Сох Варух Өзбекстандын Сох району, Тажикстандын мына Варух Исфара райондору менен жанаша тургандыктан өтө малдардын миграциясы көп дагы, ошонун натыйжасында кутурма ылаңы катталган. Айыл чарба малдары көбүнчө бруслёз, туберкулёз, эхинококк сыяктуу эң оор деген жугуштуу ооруларына чалдыгат. Булар малдан адамга жуга турган оорулардын бири. Эхинококк ылаңынын көбөйүп жаткандыгы белгилеп атат да. Бул боюнча азыркы мезгилде бүт эле Баткен районунда эмес, республика боюнча ит мышыктарды эхинококк ылаңына дегерминтация жасоо боюнча атайын проект иштеп атат. Быйылкы жылда ушунун үстүнөн биз дагы иштеп атабыз. Ар бир квартал сайын иттерди эхинококк ылаңына каршы альбендазол дарысы менен таблетка менен дарылоо жүрүп жатат. Бул бир жылда 4 жолу таблетке жеш керек. Мал жандыктарындагы жугуштуу оорулардын алдын алуу үчүн ар бир жаран өздүк гигиенасын сактоо керек. Анткени бул оорулар менен күрөшкөндөрдүн гана жасаган иштери жетишсиз, дейт адистер. Мал жандыктары ушул биздин жарандардын малдыгы болгондуктан кийин бул жанагы көрсөтмө куралдарда көрсөтүп тартып кеттиңер. Ушу мал ээлери дагы өздөрүнүн жоопкерчилигин сезиш керек да. Себеби мал кармагандан кийин ошонун мал кармап асырагандын маданияты болот. Ошонун маданияты дегенибиз ушу убагында малды эмдөөлөрдөн өткөрүп туруш керек, убагында жем чөбүн бериш керек, жаткан турган жерлери шартка ылайыктуураак болуш керек. Ошол себептен ушу мал ээлери дагы жоопкерчилигин сезип, эгер базардан мал ала турган болсо, же базарга барып ошол мал базардан мал сата турган болсо, же башка бир жактан мал алып келе деген болсо, сөзсүз түрдө ветеринардык кызматка келип, мен алдым, мен саттым деген эрежени унутпаш керек да. Баткен райондук ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча башкармалыгы жыл сайын айыл чарбасында эмдөө иштерин жүргүзүшөт. Алардын мындай аракеттерине айыл эли өз ыраазычылыктарын билдиришти. Албетте баардык биз бар эл мененбиз, журт мененбиз, элдин малы жакшы болсо биз да жакшыбыз. Кудай кааласа мына азыр көптүр иш кылып, ооруларга баардыгына каршы үкөлдөрдү берип, ушул жерде сиздер кабар алып, ушул жерде эл журттун малга көз салып, ушунда келипсиздер, миң мерте рахмат. Жылына эки жолу, жыл сайын ар Алтайда эмдешип турушат. Бодо малдарды, майда малдарды жакшы. Мал жандыктарды эмдөөчү айылдык ветеринарларга мамлекет тарабынан айлык маяна берилбейт экен. Ошондуктан эмдөө учурунда мал башына акы алышат. Бруссельозго каршы кан алып дарылап жататтар, жакшы кызмат кылып жататтар. Алардын кызматына 50 сомдон акыларын берип жатабыз.
Жылдала малды дарылап тұраттар. Бұл өте керекті нәрсе де. Бұл малдың денсаулығы жақсы болса, аның еті де таза болады, адамдардың денсаулығы. Ұшыға бағылық да байланышты. Асылхан Мұхаммадқызы, Бақтыбек Жайнақов, Алтын Бешік, жаңалықтары. Қатар нөмірі жазылып, офиске түсіріліп, мұны алып барып біз лабораторияға тапсырамыз. Бұл жұмаға алынған хабарлар мына ушылар болды. Мен сіздер менен қоштошом. Қайрадан эфир арқылы жолығушканча саламатта қалыңыздар.